Сөз Момбеков Рыскелді Чынбековичте. Рахмат, Айда Камчыбековна, Алмазбек Акунжанович. Мен көтере тұрған көйгөй, бұл көпчіліктің көйгөйі. Қопшар долборышке кіргенде мен айттым да, бұл конкретный проект емес, бұл коммерческий проект деп. Ол ошондой болып шықты, мына бір жылға жетпеген уақыттың ішінде 1 миллиард сомға жақын айыппұл салынды, аның 580 миллион сомы төленді. 1 миллиардқа жақын айыппұлдың 90% қарапайым халық төлеп отырды. Илгери 4 бутту қаршықырдан қорыққан қырғыздар аз 3 бутту камерадан қорыққа алды, қапталдың ілі қарашады. Анан ең негізгісі елдің ұшыншалық қыжырданысын келтірген бұл жолда жүру ережелерін жөнге салған жол белгілері. Мұна мен қолында тұрады. Мұрын кабинетіме келген азыр таксистер азыр үйімді іздеп үйіме келіштірді. Бұлардың барлығы маған көргізіп, мінтіп тартып келді. Урматты Рыскелді Чынбековичке қарасаңыз дейді. Бішкектегі жол белгілерінің барлығы мызамда қаралмаған, бізде тоқтамда бекітілмеген жол белгілерін қылып, өкімет бір ғана Вега концернінің ішін атқарып отырады дейді. Ошоның қызылшылығын қолда отырады. Елдің қарапайым елдің жолынан қайшы келіп отырмайды. Бұл қандай? Мынау жерде жаңағы гайлар отырып тілі будай көреді мызам айтқандачы. Айтшы отырады, кеше Қожабек Жайшыбек сұрасына бері отырады, анда жол белгілері жөнге салбаған кемшіліктер бар дейді. Бар емес, алғылады. Емне үшін тұрады бүгін күнге шейін. Мен өзім шығып көрдім да, мынау Садығалиевамен Денисовпенді қарасыңдар, баратқанда бір келіп, келатқанда бір белгі. Бұл не деген? Бұл елдің атынан шабашқа қылып отырады үкімет. Бір компанияның қызықшылығын қорғап, мемлекеттің халқының қызықшылығын қорғау жатпай. Екіншіден президенттің өткенде бір конференцияда айтты. Адамдардың жеке мәліметі сақталуы керек деді. Тұрау? Жеке мәлімет сақталуы керек. А бізде жақын не болды? Жаңа мемлекеттік қаттау қызметтің басшысы Алмаз Мамбетов менің орынбасары Айнұр Атубаеваның деп бір мәліметті шығарып жіберді. Кімдің қаяққа баратқанын, қандай машинамен баратқанын, алдында кім отырғанын, кімдің қаяққа қолын салып баратқанын емнеге шығарышады? Дағы ұн шыққан жоқ Алмаз Мамбетов. Мен оның орнында болсам ошол Веганы 100 миллионға сот қоятын болшымын. Адамдар жеке мәліметті шығармаш керек та. А бұл не деген? Демек бұл қауіпсіз шаһар долбоору эле, бұл жооп шаһар долбоору атпайбы? Мына бұл моюнча эч кандай аракет көргөн жок. Эл араң турушат. 1 миллиард сомго жакын айыппул төлөнүп атат. Анын баарын эл төлөп атат, чоңдор төлөп атат дейсиңби? Анан дагы алар кат коюп алыптыр, бактылуу письмо счастья, атасынын башына письмо счастья. Байларга, базаркомдорго ал бактылуу кат болушу мүмкүн. Карапайым калк үчүн карыздалып келген кат ал баягы согуштан келгенде эле кара кагаз да. Анан дагы письмо счастья деп кат коюшуп алыптыр. Мына ушул боюнча сиз тапшырма бериңиз. Майы кызматкерлерине жанагы көчөдө мыйзамсыз келип турган жол белгилерин баарын алсын. Тез аранын ичинен алсын. Ушуну талап кылам, рахмат. Сөз Момбеков Рыскелди Чыныбековичте. Рахмат, Дастан Арсбекович. Мен 2005 жылдагы революцияга катышканмын. Керек болсо анын башындагылардын бири болгом. Талас областтык администрациясын басып алып, адамдарды барынтып алгам. 2010 революциядагы башында болбосунун арасында болгон. Бирок койташтагы койгонуңда болгон эмесмин. Урматтуу комиссия мүчөлөрү, мени бул койгонуңарга кошуп койгон экенсиңер, мен койташта колдогон эмесмин, ал жакта болгон да эмесмин. Эми мен сиздерге өзүмдүн ушул койташ боюнча комиссиянын деп коёюн, мүчөлөрүнө суроолорум бар да. Тынчтык курайымычы, айтыңызчы. Мен Атамбаевка болушпайм, мен акыйкатка болушам да. Ирина Карамушкина менен Асел Кодрангованын милдеттерин аткарбай, ошол жерде үнсүз макулдук берди дедиңиз. Баяндап бериңизчи шуну. Урматтуу Рыскелди Чыныбекович, мыйзамсыз Атамбаевдин экс-президенттин, анын тарапташтарынын ушу кыймыл аракетинде сиз ал жерде болгонуңуз бул жерде аталып кетти. Так ар бир адамдын саясатчы болобу, башкасы болобу, күнөөсү барбы жокпу, мунун тергөө органдары юридикалык баа берет. Бул жерде ошол массалык маалымат каражаттарынан, башка булактардан, тергөө органдарынан алынган маалыматтын негизинде мамлекеттик комиссиянын кортундусу даярдалды. Жо, мен коштогонду айттым. Асел Кодрова менен Ирина Карамушкина жөнүндө суроо берип атам. Аларга юридикалык баа берсин деп, кандай баа бериш керек? Аларга юридикалык баа берилсин деген бүгүнкү күндө булардын статусу аныкталган. Булар кылмыш ишинде айыпкер катары аныкталган, баш коргоо чарасы үй камагына чыккан. Бүгүнкү күндө тергөө амалдары жүрүп атат. Эми тергөөнүн жыйынтыгы менен
сотко жиберилеби, аны ушу тергөө органдары чечет. Себеби, мен бая атап кеткендей, ошол эле массалык маалымат каражаттарында биздин коллегабыз Ирина Юрьевна өзүнүн айткан сөзүндө баягындай мыйзамсыз жолдорго чакыруулары аныкталган. Сиз корутундун окудуңуз, ошого жооп бербейсиз. Алар үнсүз макулдук берген дейсиз. Кантип макулдук берген? Көзүн ымдаганбы, башын ийкегенби? Үнсүз деп айтам мен. Үнсүз да болгон, үнсүз да болгон, кыймыл аракети менен айткан сөздөрү менен дагы болгон, колдоосу менен дагы болгон. Ана силер буга кантип юридикалык баа берсин деп аныктап атасыңар? Силер килигишпешкенсиңер тергөө иштерине. Биз юридикалык баа биз берген жерибиз жок. Жогорку кеңеш юридикалык баа бере албайт. Анда эмнеге башкы прокуратура, тиешелүү тергөө органдары юридикалык баа берсин деп атабыз. А эмне үчүн курсагыз? Бир гана Ирина Юрьевна эмес, коёт турмуз. Сиз 4 саат окудуңуз, мен чыккан жокмун. Курсан Асановго анда эмне баа берип атасыңар? Курсан Асановго карата бүгүнкү күндө аскер прокуратурасы тарабынан кылмыш иши жүргүзүлүп атат. Ага айып угузулган, баш коргоо чарасы аныкталып такталган. Анда кошмолу койгула, силер корутундуга кошуп атпайсыңар. Биз аны кошконубуз, ошол күндөгү хронологияны биз сиздерге жеткиздик. Бул жерде сиздер билсин деп атабыз, и негизинен Кыргызстандын эли билсин деп. Кыргызстандын эли эмне болгонун жапжакшынакай билет. Мен ошол эки жолку революцияга катышканды мойнума алып атам. Адамдарды барынтыган мойнума алып атам. Конституциялык палата чыгарып берди, мыйзам арткы иштер берет. Ошол боюнча мен жоопко тартсаңар, мен мойнума алам. А бирок мунагу жерде отурган ошол Акаев менен Бакиевдин ордунда адамдардын баардыгы кийин комиссия түзүп, ана мени корутундуга кошуп коет деп мен эч убакта ойлобоппун. Убакыт келет, ушул комиссиянын үстүн иликтеген комиссия болот. Мен корутундуга калыс эмес, кыйсы чыгып калган алыс болуптур. Курсан Асановго орден бериш керек болчу, орден бериш эмес керек болчу. А ордер бере тургандарга силер орден берипсиңер. Ушул бул комиссиянын корутундусу. Ким ишенет ушунда корутундуга? Бир жакта таяктын эки башы болот, адамдын бир эле башы болот да. Жок дегенде күч структуралар жетекчилердин дагы жоопкерчилигин жазып койбойсуңарбы? Ошончолук эркиңер болсо. Күч структуранын жетекчилеринин жоопкерчилигин биз каралбайбыз. Анда депутаттарды кимге карайсыз? Биз өкмөткө тапшырып атабыз. Аны өзү. А депутаттардын кимге фамилиясын жазып, а генералдардын жазып атасыңар? Жазып атпайбыз. Опунбаев Жунушалиев деп. Жазып атпайбыз. Опунбаев Жунушалиев. 10 секунд. Кошуп койдуңузбу? Сунуштамага кошуп койсоңуз, силердин мындан буйтап кеткениңер акыйкаттан буйтап кеткениңер. Силер тоокелчиликте эмес, жоопкерчиликти мойнуңа алдыңар. Бирок кийин жоопкерчиликке жооп бересиңер. Кыскелди түшүнбөксүз, мен сизге түшүндүрүп берейин. Мамлекеттик комиссия, сиз укпасаңыз, мен башкаларына түшүндүрүп берейин. 20 мамлекеттик комиссиянын мүчөлөрү, ал жерде коллегиалдык орган, бардыгы добуш менен чечилген. Андан тышкары тийиштүү комитеттин корутундусу долбоору даяр. Бүгүн жогорку кеңеш ошол токтомду кабыл алат. Сиз сунуштарыңызды берсеңиз болот. Мына азыр ушул жерде чечилет.